Ассалому алейкум, урматтуу Терзи Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 2022-жылдын 8-январы болуп калды, апта күнгө суббота. Биз Баткен шаарындагы машиналарга келдик. Азыр сиздерге бааларын кененирээк маалымат алып беребиз. Биздин биринчи көрүүчүбүз болсоңуз, анда подписаться баскычын басып, каналга катталып коюңуздар. Баасы бар машиналардын баарын көрсөтөбүз. 44 000 сом экен, Жигули 06. Сизде эмеспи бул машина? Жазып койгон номер. Жылы 2000 экен, 1.6 объемда экен. Телефон номерлери. 44 000 сом дейт. Сразу эле ачып минип кетип кал аны. Арзан бер дагы. 44 000, 4000 түшсө 40 000 экен да. Ооба. Болуш 40 000 болуп калат экен а ушунда, а? Зор. Мынакей. Таштап койдум дейсиң да. Мынакей. Жакшы, кийинкилерине өтө берейик. Бул Аудинин баасы жазылыппы? Баасы жазылган эмес, татып кое берейик. Ауди 100. Жылы 90-жылы чыгарылган экен, эки объем, 7 расход, 79 менен 40 92 22 телефон номерге чыгарасыздар. Кузов таза экен. Зимний дөңгөлөктөр экен. Көрдүңүздөрбү? Ауди 100. Сиз эмеспи, ака? Пулун билбедиңизби? Пулу жок экен. Дагы Ауди 100, баасы 130 000 сом экен, 1.8 объем экен. Жылы 89, 77 менен 12 04 77ге чаласыздар. Кандай дейт? Кийими бар экен. Дөңгөлөктөрү зинивон дөңгөлөктөр экен. Люк бар экен. Механика, көрдүңүздөрбү? Көк цвет салон. Көк цвет. Мынакей. Түшүрүп берем. 200 кеми бар, а? Түшүп бересиз. Каяктан келди бул? Кара Агайынан. Кара Агайынан келиптир. Жылы 90-жылы чыгарылган экен. 5 мотор дейт. 73 менен 05 01 70ге чаласыздар. Грузопассажирный экен. Ичин көрөйүкчү. Мынакей, туугандар, ички салондору. Грузопассажирный экен. Аркасына жүктү басасыздар. Мынакей. Байланыш көрсөңүздөр болот. Дагы бир Nexia бир экен. Банан цветте, жылы 2006, объем 1.5 экен. Телефон номери да жазылып алыптыр. Көрсөтүп коелук. Мынакей, Нива. Караңыздарчы, алдындагы бамперине, туманиттерине, мындай өзгөчө фарларына. Көк цвет атайын көтөрүлгөн экен. Дөңгөлөктөр да широкий, чоң. Багажниктер да бар экен. Мынакей. Тоогу өтө зор. Баасыны 110 000 сом дейт. Внедорожник. Телефон номериңизди айтып коюңуз. 0 708 менен. 0 708 менен. 41. 41. 22. 22. 79. 79. Внедорожник внедорожник. Ушул телефон номерге чаласыздар. Байланышып көрөсүздөр. Орус номерде экен. Мынакей. Дөңгөлөктөр чоң чоң Нивага бу. 40 000 сом дейт ушул Жигулини. 2107 титан дискаларында экен, зимний дөңгөлөктөрдө, ак түстө. Жылы 2010, баасы 120 000 сом дейт. 78 миң 45 11 95 телефон номерине чаласыздар. Байланышып көрөсүздөр. 2107 титан дискаларында. Ушул жерлерде кичине урулган жерлери бар экен. Мынакей дагы бир 2107 титан дискаларында экен. Пулу канча миң Жигулинин? 130 000, а? Телефон номериңизди айтыңчы. 0220. 02. 02 10 20. Ушул телефон номерге чаласыздар. Объем канча мунун? 1.3. Объем 1.3, а? Мотор ходовой жакшы. Мотор ходовой жакшы дейт. Айтайын, көрүңүздөр. Мынакей, астынан фарларды да коюптур. Ички салону караңыздар. Баары иштейт. Ош номеринде экен. Мерседешка кара түстө экен, көрдүңүздөр. Мынакей, титан дискасында. Жылы 98, объем 2 экен, ценасы 320 000 сом дейт. 71 менен 94 12 12 телефон номерге чаласыздар, расход 8-9. Мынакей, Мерседес 320 000 сом дейт. О, күлүшү эле караңыздарчы чоңдугун. Бул жерде турган ак Матиз дагы ошого карайт экен, баасына 220 000 сом дейт. Бул Матиздин ак түстө. Коробка механика, 73 менен 94 12 12 чаласыздар, объем баягы эле 0,8 объемда. Дагы бир Honda CR-V 1 зимний дөңгөлөктөр экен. Жылы 96, 2 объемда экен. Жаш көрмөй калыптыр. 280 000 сом дейт, 71 менен 94 12 12 телефон номерге чаласыздар. Бул деле Мерстин эгесине карайт экен. Боло турган ценасы 240 000 деди, 240 000 сом экен. Титанискасында. Боло турган ценасы 280 000 сом экен, 280 000 сом.